Бисмиллахи рахмани рахим. Бул жак Асылбек аке. Бүгүн Асылбек акенин ушул ак боз атын тартабыз. Көк ат, ийгиликтерди жакшы жаратып аткан ат экен. Асылбек, өзүңүз маалыматты бир четтен бериң, а. Салам алейкум, Жантур кел. Келдик. Ва алейкум ассалам. Мына жакшылык иш баштап койдук дейт, той баштап койдук, атты ошого сатып атам дедиңиз да. Ооба. Өзү зорго жеткен атыңыз. Өзү талашып зорго жеткен атыбыз. Жакшы ниет менен өзүбүз ат кылып, жакшы ат деп алдык эле, кудай кааласачы. Анан ушу кичине той баштап коюп, прям үйлөш керек болуп, анан чечим чыгардык сатайлы депчи. Анан кудай кааласа, акча болсо, дагы жакшы аттардан насип кылган болсо, алып калабыз депчи ошол. Мына анда бул Сургоёндун үйүрүнө барат дедиңиз да, бирок далил мындай такай жок деп. Ооба, далил такай жок, Жантур. Анан биз алган бала Парсезден алдык аттычы. Анан бул бала жездесинен, бир тууган жездесинен, Правдадан келген ат түгү. Анан бир жездеси менен сүйлөшсөк, Сургоёндун балдары деп, ошентип алып, 3 жыл үйүргө койгом деди. Кулун алгам деди. Улакка чаппай эле. Улакка чаппай эле, ушу Сургоёндун балдары, жакшы аттын балдары деп алып келип, 3 жыл үйүргө коюп, кулун алып, жакшы кулун алгам деди, үйүрү жакшы деди. Анан улакка ушу бизге келгенден бери, бияка келгенден бери чабылып атат улаккачы, кудай кааласа. Ийгиликтери буюрса жакшы эле. Ооба, барышы жакшы, ийгиликтери жакшы болуп атат. Анан могу өзүбүздүн жаш палбандар, үкөлөрүм чабып атат. Бакыт палбан, мына Мунаш, Сыймыктар чапты. Кудай кааласа, жакшы эле, жакшы эми. Анан эми бул жаш эле ат да. Ооба. Сиз бир эсеп барса, үчүнчү же төртүнчү кол адамсыз да, ээсисиз. Ооба, үчүнчү кол болуп калам да, төртүнчү. Ошондо сиз кимден алдыңыз, ким дегенден алдыңыз, аты жөнү? Мен алган баланын аты Шерик деген, Парсезден Шерик деген баладан алдык. Базар Коргон. Базар Коргондун Парсезинен. Ал бала ошо Правдадан Эркин деген акадан, жездесинен алган экен, бир тууганчы. Мына. Ошо атты жактырып, жакшы аттын балдары деп алам, жакшы ниет менен алып келген экен эле. Ошол баладан алдык биз. Жездесинин атын дагы бир Эркин. Эркин. Правдадан Эркин акадан алган да. Мына, туугандар, эми Эркин ака кимден алган болсо эле, бунун линиясы чыгат да, анан жазып калтырып кетесиңер билгендер. Аттын бою канча чыгат, ака? 1,60 плюс ат. 1,60 плюс. 1,60 таза бар, кудай кааласа. Анан ден соолугу, буту, колу Таза. жакшыбы, травма? Жеп ичиши жакшы, травмасы жок, ден соолугу жакшы, кудай кааласа, буттары таза. Азыр жакындан дагы көргөзөйүн дагы. Кичине тебеленген жерлери болушу мүмкүн. Жанагындай грубый травма жок, а? Жок, грубый травмалар жок. Мына, туугандар, Сургоён деп 3 жыл үйүрдү койгон экен, кийин кайнесине берген экен да. Арка жагында ушу тебеленген жерлери болушу мүмкүн. Ат бул. Жантөрө, анан бул өтө жоош экен колгочу, мүнөзү жакшы. Жаш балдар да мине береби? Ошо жаш балдарды го мингизбедик, бирок кароого жакшы экен да. Өзүбүзгө келгенден бери мындай баягындай жаман өнөрүн көрбөдүк, бирок жакшы. Жанына барып кашылап жүрө бересиң. Как положено, балам деле кашылайт. Колго жоош. Мына, туугандар, үйүрү демек анык, үйүр боюнча мастер, улагы анык. Улагы анык, кудай кааласа. Мына жакшы кыргыз жылкы чыгып атат, туугандар. Анан бул баа кандай коюлат, ака? Ушу бааны ушу жакын эле кылып коелу деп атабыз, кыйын кымбат кылбай эми, сатыла Ала турган, ала а? турган кылып эле элге деле. Ооба, ушу бир 320 кылып койсокпу деп ошентип атам. 320 000. Болсо дагы сүйлөшөбүз, кеми болот. Азыр буну токуп дагы даярдап коюптур. Минебиз, басыктарын, тарбиясын дагы бир сыйра көрсөтөбүз. Анан улактагы видеолорунан барбы? Ошо топто жүргөн жерлери бар, ооба. Кошо кетебиз. Ошолор менен кошо кетебиз, ооба. Далил катары. Мына мүнөздөмөнү бердик окшойт, колдон келишинче. Ат даяр, бирок курукта турбады дедиңиз ат да. Курукта турбады. Эми курукта турган болсо, ат дагы да күчүнө кирет, өзгөрөт. Ай, жаныбар. Азыр бул жер Акман, а? Акман, а. Базар коргондун Акманынан чыгып атат. Бул жак телефон номерди озеке айтып коесузбу? 704 менен 88 07 88. Ушул номерге чаласыздар. Кудай буюрса, WhatsApp болсо керек. О, WhatsApp бар, связь да ушул номер, WhatsApp да ушул номерде. Чала бересиздер, ар кандай суроого буюрса жооп аласыңар ушул ат тууралуу. Анан кийин жанагы мен далили менен алайын Суркоёндун экендигине десе, мына экөөбүз келесиңер. Узагы менен 1-2 саатта аттын ээлерине деле апарып көрсөтүп коет. Ага чейин дагы далили чыгып калат, дагы да толугу кимден чыккан. Билгендер болсо, жазып калат, кудай кааласа. Атасы кайсыл болгон, баары чыгып деле калат. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракату.